Бисмиллахи рахмани рахим. Туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр. Мына, буюрса, кыргыз ат жоон ат. Азыр маалыматты ата ээси берет. Бүгүн Жалал Абадта Раззактын короосундамын, туугандар. Раззак жанымда турат. Раззак, баштадык анда, укам, а? Кандай ат бул? Местно баштайбыз. Жашы 3 асый. 3 асый болгондо Канча жаш? 6 жаш болуп калат. 3 асый. 2 асыйың 5 жаш. Бою 1,60 чыкпаса керек, 55 деп кое берейин. Тартпадым менчи. Бирок сыны өтө күчтүү экен, а? Жоон, жолпу. Кайсыл жердин аты бул, Разак? Түгү мына Өзгөн жактан келген экен. Улагы кандай экен? Улакка чабып жүргөн деди. Багудан эле алып чыгып, мен алып келдим. Бир жумадан бери таң ашырып суутуп. Азыр суутуп атасың. Салып көргөн жокмун. Таңмай деп айта албайм мен. Көрбөдүм. Бирок улакка чабып жүргөн ат. Ооба, улакка чабып жүргөн ат деди. Күлүк дейт. Бирок жеген ичкени күчтүү экен. А, бул ошондо быйыл кугазык болуп турбу же үйүрдөн келип турбу, кандай? Жаз менен туруптур, ака. Мына, бир жыл кугазык деген, а? Ооба. А, жакшы. Жаныбар Жаз менен. казыктары дагы жакшы экен да, өзүнө өтө тың ат экен. Азыр буту колун дагы көргөзөң, ушул жерден дагы көрүнүп атат өзү негизи. Кол таза экен. Мына. Иши Така жок окшойт, а? Алдында эле бар, аркаларында жок. Бирок өсүп кеткен. Ошого да басыш кыйын болуп атыптыр да бир аз, э? Такалатып койсо дагы ачылат болот. Я, в общем, семиз эле дагы эми ичкери калды. Жеп ичиши кандай экен? Күчтүү экен жегени, жем жегени, от жегени деле. Тандабай жеп атабы? Тандабай жейт экен. Жооштугу? Жоош экен колго деле. Эгер айтты, өтө күлүк дейт мына, жоон жолку болгону. Өздөрү улакка чаап жүргөн ат да? Ооба, чабып жүргөн ат экен. Үйүргө коюлган бекен? Үйүргө бир жыл койгон экен. Жаңы сыймалында. Демек, үйүрү бар, э? Бар экен. Иним, бери бастыргын, буту колун тартайын жакындан. Уже мындан буягына ат сезон келди, улак башталды, туугандар. Мына, аттын кабагы таза кыргыз аты экен. Мына, мойну, көкүрөгү, буттары, ат жагын такалай турган болуп калыптыр, таза. Аркаларын көрсөттү. Вообще энди бар. А, ушундай бастыр чат аягындагы. Мына, жаныбар, эй, зор экен. Бул баа кандай коюлат? Бааны сата турган эле кылып коеюн. 250 кеми бар. 250 кеми бар, сатыла турган баасы. Телефон номерди айт. WhatsApp'та айтайын, 224 менен 36 16 26. Мына, кудай кааласа, аттын ден соолугу, жеп ичиши, путу колу таза, жооп беребиз ал жагына, а? Суутуп эле чаба берет. Эми мээнет кыласыңар, туугандар. Суутуш, атты суутуш үчүн түн уйкуңду бербесең, ат суубайт деп коет. Бирок азыр мындай жакшы эт алы менен эле кетип атыптыр. Аттын сыны эле айтып турат көрүнүшү. Кичине эле басырсаң, тендеп кетти. Кудай. Кудай менен деген, э? Жакшы. Мына, туугандар, маалыматты колдон келишинче бердик. Жалал Абадтан чыгып атат. Экрандагы номерлерге чалып дагы сурасаңар, ар кандай сурооңорго жоопту аласыңар.